Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздарбы? Бүгүн 6-февраль 2022-жыл. Аба ырайы кар жок, жерден чаң сапырылып турган учур, иштөөгө мүмкүнчүлүк түзүлүп аткан жагдай. Андыктан биз короодогу койлордун, уйдун кыгын алып чыгып, мына ушул жерге үйүп алдык. Анткени биз сөөл жан багуу боюнча, органикалык азык, жер семирткич даярдоо боюнча аракеттерди баштадык. Биз мына ушул үйүлгөн көңгө 70-80% нымдуулукту камсыз кылып, суу себеп алабыз дагы, андан кийин сөөл жанды салып баштайбыз. Ага чейин бизде мына суу тартыш, ошондуктан бул жерге мына суу сактагыч дайындап алдык, 1 тоннага жакын көлөмдө. Бул жерден болсо мына крандан суу чыгат күнүнө 3-4 сааттап. Ошондо бул жерге суу толтуруп алабыз дагы, челек менен, чака менен суу куюп турабыз. 2 күндө, 3 күндө суу куюп, нымдуулукту кармап туруш керек экен. Достор, сиздерден, тажрыйбалуу сөөл жан өстүргөн мекендештерден кеп кеңеш күтөбүз. Бизге ойлоруңуздарды айтып, айрым кемчиликтерибизди сиздер аркылуу толуктап алганга мүмкүнчүлүк түзүлүп аткан учур. Ошондуктан бизге комментарий жазыңыздар. Мына бүгүн аба ырайын караңыздар, эртең менен эле көң сугарып атканда кар жок болчу, мынтип кар жаап салды. Биздин каналга жазылып, лайк басып, пикир жазып туруңуздар. Аман болуңуздар.